эң эле популярдуу болуп аткан азыркы, эң эле чоң көйгөй болуп аткан бул коронавирус жөнүндө да суроо бериптир. Бул оорудан кандай өзүбүздү коргосок болот деген. Бул оору негизи эми инфекция, доктурлардын оорусу, бирок ошого байланыштуу биз баягы үй бүлөлүк медицинаны, баягы врач, жалпы врач болгондон кийин биз бул оорууну да билишибиз керек. Коронавирус деген өзүнүн коронага байланышы, баягы окшоштугуна байланыштуу ушундай коронавирус деп койгон. Бул эми мунун симптомдорун айтып кетсек, бул грипп, острый респираторный вирусный инфекциялар деп коет, ошолордун ичинен грипп, парагрипп деген ооруларга эле окшош да. Бул жерде да температура көтөрүлүп, бунун бир өзгөчөлүгүн баягы байкасак, бул мындай өтөт экен да, грипп сыяктуу өтөт дагы, анан бул жугуштуу ооруларда инкубациялык период деп коет да, мисалы 14 күн деп коелу. Ошо 14 күндүн ичинде адам шилекейи менен чыгарып, чүчкүрүп, температурасы да көтөрүлбөсө, бул жугуштуу болуп эсептелет экен. Ошол жагынан бул эпидемиолог жактан бул кичине мындай опасныйраак болот да. Мисалы грипп болуп ооруганда адам чүчкүрүп, бышкырып, мурунан суу агып, көзү кызарып, көрүнүп турат да. Баягы ооруп атканычы, бул жерде балким киши оорубай, дагы инфицирован ооруп атат, бирок признактары жок да, ошол жагынан опасныйраак болот экен. Эми сактануу жолдору кандай? Бул жерде өздүк гигиена, мисалы дайыма колду жууп, тамак ичерде, тамак ичкенден кийин, адамдар менен учурашкандан кийин, чүчкүргөндө мисалы биз негизи чүчкүргөндө оозубузду жаап чүчкүрөбүз да, бул жерде шилекей мурундан чыккан баягы немелерибиз калып коет. Ошон үчүн мындай кылбаш үчүн мен жөн эле көрсөтүп эле кетейин. Кийинге мындайынан чүчкүрүш керек да. Бул жерде калып кала берет, анан баягы тарабайт да. Анан маска кийип жүрүш керек. Ооруп аткан адам, оору элек адам дагы, если эпидемиянын очогуна түшүп калса, мисалы маска кийип жүрүш керек да. Ошолор жардам берет. Анан бизде масканы одноразовый маскалар болуп атпайбы, бир колдонуп эле неметкен. Биздикилер, биздин кээ бир калк билбейт, бир масканы эле дайыма кийип жүрө берет. Ошондуктан масканы именно ушул учурда ар бир 2 саат, 3 саат сайын алмаштырып туруш керек да. Ушундай кеңеш берет элем коронавирус боюнча. Рахмат.